Саламатсыздар, урматтуу көрүүчүлөр. Жогорку кеңеш бүгүн биринчи окууда уранды иштетүүгө болгон мораторийди алып салуу жөнүндөгү мыйзам долбоорун жактырды. Негизи эле жогорку кеңештин депутаттары уран казуу бул адамдардын ден соолугуна эч кандай зыян келтирбейт экендигин дагы маалыматтар айтылды. Бүгүн ушул жөнүндө сөз кылмакчыбыз. Бул үчүн бизде конокто эколог Калия Молдогазиева. Калия айым, саламатсызбы? Алгач эле суроо ушул, негизи бул жаңылыкты сиз кандай кабыл алдыңыз? Жогорку кеңеш ушундай уранды иштетүүгө болгон мораторийди алып салуу. Негизи мораторий эмнеден улам киргизилди эле убагында? Бул эми суроо тиги 2019 жылдан бери башталды да. 2019 жылы ошо биринчи жолу биздин өкмөт анан жогорку кеңеш ушул суроону талкуулап, анан кийин ошо уран ген бар экен Ысык Көл областта, тиги Кызыл Омбол деген жерде, ошону иштетебиз деп суроону койгон. Анан ошол жергиликтүү калк каршы чыккан. Алар эмне болот, бизге кандай таасир болот, жаратылышка кандай таасир болот, ден соолукка кандай таасир болот деп суроолорду берип, анан каршы чыгышкан. Анан кийин мындай көз каранды эмес эксперттер, активисттер, жөнөкөй эле мындай бир граждандар чыкканда каршы, анан ошого карап эми жогорку кеңеш ошондой постановление чыгарганда об запрете разработки урановых торевых месторождений, бүт эле Кыргызстанда ошондой запрет киргизгенде ошол мораторий. Анан эми азыр ошол 24 жылы вот апрелде, мартта эми бул суроо кайра коюлуп атат да, иштетиш керек бизге, киреше кирет ушул эмени, генди иштетсек депчи. Анан бирок ошондо биз да, мен да ошо өзүмдүн пикиримди айткам, аларда үчүнчүдөн бул мындай суроолорду обязательно ачык элдер менен талкуулаш керек да, эксперт менен коомдук угуп өткөрүш керек. Мындай жөн эле бир 5-6 кишини чогултуп эле өткөрдүк дебейли, широко масштабный ушундай коомдук угууну өткөрүш керек. Бул жалаң гана Ысык Көлдүн тургундарга тиешүү эмес, бул бүт Кыргызстандын жараанында тиешелүү да. Ошон үчүн ушундай суроолорду коюп, анан кийин депутаттар ушундай эмени, мораторийди чыгарган. Анан ошо тынчып калган элдер, биз да мындай более удовлетворенный болуп калдык. Эми быйыл кайра ушул вопрос чыга туруп атат, ушундай киреше керек бизге, экономиканы күчөтүш керек, жакшыртыш керек деп. Бирок ага экономиканы жакшыртыш үчүн башка деле тармактар бар. Зеленый, биздин өкмөт концепция зеленой экономики деп кабыл алган. Ошол концепция боюнча жалаң мындай зеленый технология, зеленый экономиканы киргизип, ушундай таза бир экологически таза технология менен ушу биздин жаратылышты, биздин айыл чарба, анан башка тармактарды ушундай өнүктүрүш керек да. Мен айткандай туризм, органическое сельское хозяйство, анан кийин бир таза технология продукция, пищевая продукция, ошо переработка, көп эле тармактар бар. Ошон менен Кыргызстанды өнүктүрсө болот да. Анан эми кайра ушундай мыйзамга каршы болуп аткан бир пункттарды эсине албай, ошо кайра иштетебиз деп атат. Кайра анан элдин баарын тоже эме ойлорун мындай айтканга азыр мүмкүнчүлүк жок болуп атат. Азыр эл бирдеме айтайын десе эле ушундай мындай уруксат берип атат да, мындай анан элдер да унчукпай калышты дегендей айтып атышат да, макул. Бирок алар макул, менин оюмча алар макул эмес, просто азыр өзүнүн оюн мындай ачык айта албай.
Анан азыр биз ошол 2019 жылы бул уранды иштетүү боюнча мыйзам долбоору жогорку кеңешке келгенде кандай элдердин каршылыгы жөнүндө да кыскача видеону көрүп алып, анан кайра сөзүбүздү улансак болот. Видеону койбойсуңбу? Что они заботятся о нашем будущем, то, что мы... Все ученики, все студенты, братья, Чингиз Айтматов восхищался красотой Исыкуля, его горами. Наши внуки, правнуки страдали от этого. Азыр болсо аксакалга сөз берели. Аз астан сүйүп. Ал эми 1945. Мына мектептер жетпей булатка. Кумтөргө, кумтөргүн баардыгы эки кумтөрдүн башында миллиарддаган тонна уу. Биз жайлоолордо эмес, акылыбыз биз ата бабабыз сактап келген жерлерди талкалагандыгынын үстүндө жүрүп атабыз. Бул 2019 жылы ошол уран боюнча болгон протесттик иш чара болгон. Анан дагы бир суроодо бул депутаттар бул эч кандай ден соолукка зыян келтирбейт экен уранды иштетүү дейт да. Сиз ушул нерсе менен канчалык макулсуз? Уранды иштетүү ден соолукка кантип кандай таасирин тийгизет? Мен да окудум, ушундай Минздрав, биздин Министерство здравоохранения ушундай эме корутунду чыгарды. Бир эч бир терс таасирди жасабайт ушул уран, ден соолукка такыр мындай зыяны жок дегендей чыгарды. Бирок мен мындай мен окумуштуу болгону менен мен источниктердин баарын мындай таап окудум. Биздин өлкөдө эмес, башка өлкөлөрдө деле ушундай урандын терс таасири боюнча бир иштер публикациялар бар да, научный илимий изилдөө публикация. Бир жагынан аялдардын ден соолугуна терс таасир берет экен. Анан кийин кичинекей балдарда новорожденный даже туула элеге эмес, вот плод деген дейт го, плоддорго да зыяндыгы бар. Анан кийин ошол клеточный эмеге деп коет, клеточный яд дегендей клеткалардын эмесине, структураларына ушундай терс таасирин берет. Просто эме аны азыр мындай жөн эле жатканда могу Ысык Көлдө ошол кенде эч ким тийбесе андай деле зыяны болбойт да. Бирок аны иштетип баштаганда, казганда, нары бери ташыганда, тиги кара балтага ташыйбыз дегенде сөзсүз бир чаңданып, тиги бир айлана чөйрөгө дагы мындай терс таасири болушу мүмкүн да. Ошон үчүн мен ойлойм, ошо эң биринчи ошол терс таасирин азайтып, а вообще мындай эмелерди Кыргызстанда иштетпеш керек. Бизде тиги Советтер Союзунун убагында уранды чыгарган уже 50-60 жылдардачы. Анан кийин бүт ошондон кийин хвостохранилище деген калдыктар калды урановый. Анан ошолордун таасирин да мен да эме бир изилдөө жасагам, ошо таасири терс таасирин берет ден соолукка. Например, сразу бир айда эки айда эмес, бирок көп жылда мындай чогулуп терс таасирин берет. Анан кийин статистика боюнча бир данный бар, ушундай райондордо тиги онкологиялык оорулар көбүрөөк болот статистика боюнча. Бирок аны мындай бир жылда эмес, мындай жылдап жылдап бир многолетний исследование жасаш керек да ошонун баарын. Ошон үчүн мен ойлойм, ошонун баарын изилдеп, анан кийин ошол мындай ошол урановый зоналарды, хвостохранилище зоналарды изилдеп, анан кийин ошондой эме суроону коюш керек да, эч бир зыяны жок дегендей. Туура ал, менимче ал туура эмес. Анан ошол хвостохранилище демекчи, сизден эколог катар дагы бир ушул суроо бергим келип атат да. Бүгүнкү бул мыйзам боюнча угууну карап олтурсак, мындай деген маалымат айтылды да. Байытуу, бул ошол уранды байытуу гравитациялык жол менен жүргүзүлүп, эч кандай жарылуу болбойт. Анан ошонун артынан сууну колдонуп иштетүү аркылуу андан хвостохранилище да калбайт дейт да.
ушул канчалык бул эмнени түшүндүрөт? Мисалы ушунчалык бизде мындай эме болуп калды да, мындайча айткандай элдерге да түшүнүксүз бир нерсе болду, анан элдер да ойлоп калды да, ушундай бир жаңы методун ойлоп тапкан го депчи. Бул эмнени түшүндүрөт? Бул сууну иштетсе канчалык суу кетет бул жака? Себеби дегенде биз азыр көрүп атабыз, негизи эле борбору Кыргызстанда гана эмес, борбору Азия чөлкөмүндө суу көйгөйү чоң болуп атат да. Анан ушундайда сууну канча иштетет? Бул канчалык туура негизи? Иштете алабызбы ушундай жол менен? Мен да ушул жаңы эмелерди окудум, ушундай жаңы технологияны колдонобуз дегендей. Анан кийин чын эле мага, мен да ачык информацияны көргөн жокмун. Аны элге түшүндүрүш үчүн бүт ачык мындай досконально подробно жазыш керек да, кандай технологияны колдонот. Аны например, мен башка бир уран иштеткен эмелерден деле көргөм башка өлкөлөрдө. Баары бир аз болсо да көп болсо баары бир зыяны тиет болуш керек. Аябай мындай коопсуздук стандарттарды сакташ керек. Бүт мониторинг, контроль, ежесуточный бүт, ежемесячный бүт эме современный оборудованием жасаш керек. Анан биздикилер аны жасайбы, анан ким ошо вообще инвестор, ким иштетет аны? Биздикилер айтат, өзүбүз иштетебиз. Бирок өзүбүздүн мындай оборудование, андай специалисттер деле мурун балким болчу, азыр бирок андай специалисттер азайып жок, почти калды да. Ошон үчүн мен например не уверена ушундай жаңы бир технологияны, бүт методикаларын сактап, технологияны сактап ушундай иштетет. Ошон үчүн алар бүт ачык информацияны бериш керек. Ким инвестор, ким иштейт, кандай оборудование колдонот, кандай технологиялар действительно эле ошол мындай коопсуз болобу же кооптуу болобу, ошонун баарын пока ошол мындай суроолордун баарын ачык айкын жазганча эч мындай биз кепилдик бербейбиз да, ушул баары безопасный, анан кийин эме ден соолукка зыяны жок болот деп. Сууну ала турган болсок, бул ысык көл аймагында болгонуна байланыштуу, мисалы сиз буга чейин да айтып кеттиңиз, бул корук, мамлекеттик корук, ал жакта негизи эле кен иштетүүгө болот уранды гана эмес депчи. Эгер сууга урандын кайсы бир бөлүгү түшсө, суу ууланса, бул кандай нерселерге алып келиши мүмкүн? Негизи эле суу кандай жолдор менен уланышы мүмкүн, эгер жанында, көлдүн жанында уранды иштетип аткан болсок? Ну ал менин билишимче ал могу көлдөн кете 35 километр алыстыгында турат экен, тиги ошо кызыл омпол деген жерде. Анан кийин көл ага жакын эмес, бирок иштетсе могундай подземный жер астындагы сууларга барышы мүмкүн да, ошо урандын эмелери иштеткендери. Подземные воды эме заражение болот да, ошону дагы кандай чечишет ал, кандай технологияны? Суу подземный вода булганса радиоактивный эмелер менен, заттар менен обязательно могу өсүмдүктөргө, жаныбарларга, эл ичкен сууга дагы ошондой бир терс таасирин берет да. Ошон үчүн алар ошо суу кандай биз колдонобуз, такыр эчтеке болбойт дегенине например мен макул эмесмин, мен ишенбейм. Баары бир аз болсо да эме мындай жердин астындагы сууга эмеси кириши мүмкүн да. Ошол ухва сохранилищелер жөнүндө айта турган болсок, Кыргызстанда буга чейин да бар. Негизи биз узак убакыттагы бир таасири жөнүндө айта турган болсок, ухва сохранилищелердин азыркы күндөгү Кыргызстандагы абалы, ошол келечекте кандай боло турган элестетип көрө турган болсок да, азыр абалы кандай? Ал ухва сохранилищелер жайгашкан жерлерде адамдардын ден соолугу кандай? Ушундай бир маалыматтар барбы ошол азыркы күндөгү абалдары жөнүндө? Эми андай маалыматтар мындай жалпы эме бар, ошондой маалымат бизде азыр мындай министерство чрезвычайных ситуаций эмен данный боюнча где то 92 хвостохранилище бар. Алардын ичинде 28 радиоактивный, ошо радиоактивный менен хвостохранилище бар. Анан ошол калды да калдыктар деп коет ал Совет Союзуна. Анда
иштеткенде ал ошондо элдер анан окумуштар билген жок да ушундай терс таасири болот деп. Бирок ошо калдыктарда могу радиоактивный эмелер заттар калды, алар көп жылдан бери мындай излучениясын берип терс таасирин берип жата берет да жерде. Анан кийин ошол эме сууга же бир эмеге кирсе обязательно ошо терс таасир болот. Ошон үчүн аны рекультивация жасаш керек. Бүт баарын ошо 28 ошо 92 ар кандай химический ар кандай эмелер хвостохранилищеге болду. Ошолорго аябай чоң чоң финансы керек. Анан Кыргызстандын андай финансы жок ошонун баарын рекультивация кылганга. Азыр болсо мен билишимче өкмөт тиги донорлорго, Европейский союз андай мындайларга кайрылып атат. Всемирный банк ушул биздин рекультивацияны хвостохранилищени жасагыла деп. Менин билишимче азыр могу рекультивацияны каржы сайда жасап атат, анан Минкушта эки эле хвостохранилище ошо 28 арасында. Анан ошол хвостохранилищени бүт рекультивация мындай по стандарту, по процедуре жасаганда анан кийин мындай коопсуз болуп калат да. Азыр болсо ошол бүт хвостохранилищелер калдыктар жатат, ал опасный. Анан кийин мындай хотя бы забор коюш керек, тиги малдар кирбей, элдерде кичинекей балдар кирбей ошол бүт безопасный болуш керек да. Анан кийин менин билишимче JSET деген немецкий организация бар, алар датчиктерди коет ошол жерге. Анан датчиктер эме берет да ошо данныйын кандай тиги, например, оползень жер титирегенде болсо бул аябай кооптуу болот да. Ошон үчүн ошонун баарын могу жердин кыймылын баарын ошо датчиктер турат да. Ошон үчүн буга аябай көп каражат керек. Ошону чече албай туруп анан жаңы эмени иштетебиз дегенде туура эмес да. Жай эми көлдүн эмесинде областында ошол уранды иштетебиз деген ошол дагы. Ошол кийин обязательно рекультивация да жасаш керек. Эми айтат тиги биздин эми өкмөттө иштеген анан эми бул жердин үстүндө эле жатат, мындай казбайбыз, тигинтпейбиз деп. Бирок баары бир ошо чогулткандан кийин мен например окудум, алар могу 25 метрден 400 метрге чейин тереңдикте жатат экен ошол уранды. Баары бир казып добывать этиш керек, баары бир ошондой разработка иштери жүргүзүш керек да. Ошон үчүн андан кийин рекультивация сөзсүз жасаш керек. Ошо рекультивацияга кеткен акча ал ошол барабар бирдей да, тиги канча разработка да канча разработка келсе ошончо примерно ошондой масштабта рекультивацияга ошондой акча кетет. Азыр эч ким билбейт да канча. Ошон үчүн биз да талап кылып атабыз ошо бюджет баарын планын элге көрсүн, канча акча кетет. Жөн эле разработкага эмес, рекультивацияга. Көбүнчө биздин Кыргызстанда могу территорияларда иштеткен хвостохранилищени таштап коюп кетип калган ошол компаниялар, анан рекультивация болуп эле жатат ошол жерде тоже аябай мындай опасный. Ошон үчүн да могу Кызыломболдо ушундай иштеткенден кийин мындай рекультивацияны бүтүрбөй, тиги анан кийин ушундай таштап кетсе ага ким эме жооп берет? Ошон үчүн ушул бүт вопросторду чечип анан кийин элдин баарына точный толук информация бергенден кийин гана элдин мындай ойлорун пикирлерин угуп анан кийин мындай вопросту караш керек да. Азыр оюмча биз иштетебиз деп эле элге унчукпай иштетебиз деп, бул туура эмес. Бул биздин закондорго каршы чыгып атат. Есть закон об охране окружающей среды дегенде ошо, анан кийин закон о доступе к информации деген ушундай экологический анан кийин информациянын ден соолук жөнүндө информация мындай секретный болуш керек, ал ачык болуш керек, ачык болуш керек. Анан кийин ачык талкуулап бүт информация бериш керек да элдерге. Бул элдин укугу, өзүнүн ден соолугуна, өзүнүн таза
Мындай айлана чөйрөндөгү ар бирдин адамдын укугу бар биздин конституция боюнча. Анан ошол хвастохранилищелер өзү кайсы канча убакытка чейин мындай таасирин тийгизбейт да? Мисалы биз билебиз, ошол эле Советтер Союзу убагында Кыргызстанда Советтер Союзунун калган хвастохранилищелер азыркы күнгө чейин, мисалы ал жак уулуу абасы уланган, жери уланган деп эсептелинип келет да. Канча жылга чейин, эгер аны кайрадан иштетип тазалабаса, канча жылга чейин таасирин тийгизет? Ну, ар кандай, ал зависит от того, какие там эми добывались радиоактивный металл, кандай эми иштетилген да. Например, ак түстө ар ошо торий, аны радий, азыр точно мен я не помню, но аябай 5-6 мындай радиоактивный элементтер чыгарылганда ак түс деген горнорудный комбинатта Советтер Союзунун убагында аябай көп мындай иштетилген. Анан ошол хвастохранилище аябай кооптуу, анан көп көп жылда где то некоторый период полураспада дейт да, ошол эме радиоактивный заттардын период полураспада где то 100 жылга да жетет, 200 жылга жетет. Ошол радиоактивный элементтин период полураспадын караш керек да, канча жылда ал мындай постепенно жоюлуп жок болуп калат. Бул где то 100 жылдап 200 жылдап ар кандай ар бир өзүнүн радиоактивный элементинин өзүнүн период полураспады бар да, ошого жараша ал эме жаратылышта тура берет да, таасирин бере берет. Анан дагы бир нерсе, сиз өзүңүз айтып кеттиңиз буга чейин жанагы бул эмне үчүн бул жерди иштетсе болот, себеби дегенде бул жакта көбүнчөсү уран эмес, жанагы кендин составы уран эмес, торий болгону үчүн бул азыраак таасир берет дегендей маалымат берди да өкмөт тараптагы. Негизи уран менен торий титаномагнитти, азыр титаномагнитет деп атат. Айтат титаномагнит, анан дагы бирөөсүндө торий, бирөөсүндө ошолордун айырмасы кандай? Торий менен титаномагниттин уулуулугу азыраакпы булардын? Ну, титаномагнитит ал менин билишимче ал радиоактивный элемент эмес, ал разный мындай космический промышленность алгандай кораблестроение дагы бир эмелерде колдонот да, титаномагнитит редкий металл деп коет. Анын бирок баары бир иштетет да, ошону чыгарганга да, казганга бүт ошондой эле жердин кыртышына бузулуш болот. Ошол эмелерди тяжелый металл болгону менен да ошонун өзүнүн бир эмнече терс таасири бар. Ошон үчүн аларды да ал мындай радиоактивный элементте эмес, бирок өзүнүн бир терс таасири болот да, тяжелый металл болгондон кийин. Ошон үчүн аларды дагы иштеткенде ошондой эле мындай бир нече ушундай эмеси таасири болот, этерин тийгизет да. Биздин убакыт сагына чыгып баратат. Акыркы суроо, сиз негизи эле дүйнөдө мисалы Кыргызстандан башка жерлерде деле урандар иштетилет да, негизи аларды мындай элдерге таасири, кесепети азыраак тие тургандай кылып кандай иштетишет, кайсы инвесторлор дүйнөдө көбүрөөк мындай ушул тармакта адистешкен деп айтсак болот, кандай иштетиш керек, кимдер иштетиш керек, анан алардын жыйынтыгында ошол келип чыккан хвастохранилищелер башкаларбы, кандай каралышы керек? Эми бир башка өлкөлөрдө иштетет, менде андай бир точный информация жок болуш керек, буга өзүнчө бир специалисттер силерге айтып берет болуш керек ал кандай. Современный более технологиялар бар, аны бир башка өлкөлөрдө колдонот деп ойлойм, бирок аны бир технологияны биздин Кыргызстандын мындай шартында ушундай колдонулабы, ушундай оборудование табылабы, ошол бүт баары мындай суроону туудурат да. Ошон үчүн аны иштеткен үчүн дагы где то 5-6 жыл хотя бы просто ошондо ну ишкананы куруш керек да, ага куруш керек, бүт современный эме оборудование, ага да канча убакыт, канча каражат керек. Ошон үчүн мен ойлойм, Кыргызстанда бир жакын кезде андай технологиялар колдонулбайт,
Анча да биздин эмелери жок. Анан ким инвестор болгон да белгисиз. Бир жагынан айтат, Росатом болот деп. Росатом башка өлкөлөрдө иштегенде нарушениялары бар болчу. Мен да окугам ошондой бир нарушение, анан кийин бир эме авариялар болушу мүмкүн. Например, Казахстанда да иштетебиз, азыр биздин Центральная Азия ошондой нашествие болуп атат да, АЭСти курдурабыз деп атом деңиз бар. Анан Казахстанда да курдурабыз деп атат. Анан кийин Өзбекстанда дагы эмелер инвесторлор келиптир. Бирок Казакстан мен билем алар француз, анан ар кандай инвесторду карап атат да, бир гана гана эмес. Анан кийин ошол технологиясын карап, анан кийин эмесине карап алар тандайт болуш керек. Бирок в целом бизге андай эме кажет жок да, ушундай АЭСти курдурабыз же уранды иштетебиз дегенде. Бизде основной байлык бул суу. Анан гидроэлектростанцияны куруп эле ошол энергия жетишет биздин Кыргызстанга. Солнечный деген күн энергия жетишет, ветряной энергия. Ошолордун баарын колдонсок, биз полностью биз потенциалыбызды эме жабабыз да ошол. Анан кийин башка бирөө АЭСти иштетип атат деп биз дагы шашылып АЭСти иштетип атабыз дегенде кызык болуп атат да. Биздин жаратылыш бул аябай уязвимый, чувствительный горная экосистема, аябай мындай аярлуу мамилени талап кылат да. Ошон үчүн мен ойлойм, бизде бир башка источниктер энергии бар. Гидроэлектростанция, солнечный, бүт аны мындай кенен пайдаланса болот да ошондой эмелерди. Атомный электростанция болсо бизге аягында бир терс таасирин берет. Бизде мындай көп эле мындай чувствительный экосистема зоналар бар. Гөлдө дагы, тоолуу райондо дагы, бүт эмелерде. Ошон үчүн мен ойлойм, аны биздин Кыргызстанда аны колдонбош керек андай технологияны. Чоң рахмат, урматтуу көрүүчүлөр. Бүгүн Жогорку Кеңеш биринчи окууда уранды казууга болгон мораторийди алып салуу боюнча мыйзам долбооруна макул деп добуш берди. Мунун жыйынтыгында кандай климатка, Кыргызстандын жаратылышына кандай таасир тийгизиши мүмкүн, адамдардын ден соолугуна кандай таасир тийгизиши мүмкүн, мунун экономикалык пайдалары анын келечектеги зыянына тетеби, ушул жөнүндө сөз кылдык. Бул үчүн бизде конокто эколог Калия Молдогазиева болду. Келип бергениңизге чоң рахмат. Алып барган мен Перизат Сайтурхан, кийинки берүүлөрдөн көрүшкөнчө сак саламатта туруңуздар.